القسم الأول من القواعد الأربع المقدمة. يعني birinci bölümü 4 derece kitabın birinci bölümü giriş söz. دعا فيها المؤلف رحمه الله للطالب. Автор китептин автору Аллах тааланын мээр өзүн ырайымына болгон болсун, ошол илим талап кылуучуга дуа кылды. Нам, о мен дуае даа ан Аллах субхана ва тааля етеваллак, яни такун мин аулия илля субхана ва тааля. Биринчи ошол дуалардын ичинде кирет, ошол китептин автору илим талап кылуучуну ушундай Аллахтын аулияларынан кылсын деп, Аллах өзү камкордук көрсөтүп тургандардан кылсын деген дуа кылды. Ман хум аулия Аллах? Эми Аллахтын аулиялары, Аллахтын жакындары кимдир? Аллазина закархум Аллах субхана ва тааля. Аларды Аллах Таала өзү китебинде эскерип кеткен. Ва хум ман жамау байнал иман ват тақва. Булар деген өзүндө ыйманды жана тақвачылыкты, тақвачылыкты чогулткандар. Ал иман هو قول باللسان لا اله الا الله مثلا. эми ыйман деген эмне? Бул биринчиден тил менен айтуу, мисалы ла илаха иллаллах деп айтуу. واعتقاد بالقلب يعني هذا تقول بلسانك لا بد ان القلب الباطن يوافق الظاهر ليس كالمنافق نصر عليه السلام. жана экинчиси жүрөктө болгон ошол толук ишеним. Тил менен айтып жатканда жүрөгү дагы ошого макул болуш керек. Тил менен эле айтып ичине ишенбей мунафыктарга окшош болуш керек. Аллах Таала сактасын бизди. Ва таамал би калбик ва таамал би жаварихик. Жана кийинкиси таамал би калбик мисал ал хауф мин Аллах. Кийинки амалдар, амал кылуу бул жүрөк менен амал болот жана дене мүчөлөр менен амал болот. Жүрөк менен амал мисалы Аллахтан коркуу. Ва таамал бил жаварих. Жана дене садака ас-сала. Жана дене мүчөлөрү менен амал кылуу, мисалы садака берүү же намаз окуу. Ал иман يزيد وينقص. Жана ошондой эле ыйман көтөрүлүп турат жана түшүп турат. Нам, ат-тақва هي ان تجعل بينك وبين عذاب الله حاجز وقايه, يعني تضع شيء بعيد يبعدك عن الذنوب والمعاصي المحرمات. Эми тақвачылык деген эмне? Тақвачылык бул өзүң менен жана Аллахтын азабынын ортосуна бир нерсени өзүңө бир коргонуу сыяктуу бир нерсени алганың. Мисалы өзүң менен жана күнөө иштерден алыс болгонуңду. Бен тафъал ал-авамир ва тажтаниб ал-мухаррамат. Аллах Таала буйрук кылган фарз нерселерди аткарганың жана Аллах Таала тыйган нерселерден, арам нерселерден алыс болгонуң. Лакин биилм ва сайр ала тариқа ан-наби саллаллаху алейхи ва саллям ла биль-жахл. Жана сөзсүз илимдин негизинде ошо пайгамбар сасам жолунда илимдин негизинде болуш керек. Жахилдиктин, илимсиздик, надандыктын негизинде болбош керек. Нам. وجدنا رجل ينام بين القبور. Янам. رجل من الناس ينام بين القبور. Мисалы бир адамды тапкан болсок, кабырлардын ортосунда жерде уктап жаткан болсо. يشرب الخمور. Жана ошондой эле аракты ичет. يسرق. Жана урулук кылат. لا يأتي بالطاعة لا يصلي لا يصوم. Жана эч бир Аллахка итаат да кылбайт, намаз да окубайт, орозо да кылбайт. Ла ятатахар мин бауле. Жана заарасын алгандан кийин тазаланбайт. Хаза вали валлах ла шакка фи вилаяти. Вали ла шакка фи вилаяти. Жана бул деген Аллахтын аулияларынан жана бул эч кандай күмөн жок. Лакин лейса мин аулия ла. Хаза мин аулия аш-шайтан ва ла нашук фи абада. Билиш керек, ооба, бул деген аулия, бирок бул кимдин? Аллахтын аулияларынан эмес, бул шайтандын аулияларынан. Эч күмөн жок, бул шайтандын аулиясы. Лабуд ан нуфаррик байна аулия ар-рахман ва аулия аш-шайтан. Кама нуфаррик байна ас-сама вал-ард. Валлаху аалам. Демек сөзсүз биз аулияларды айырмалап билиш керек. Аллахтын аулиялары бар, жакындары бар, жана шайтандын аулиялары, шайтандын жакындары бар. Жана бул нерсени айырмалап билиш асман менен жерди айырмалагандай эле билишибиз зарыл. Аллах жакшы билүүчү.